Саламатсыздар ба, урматтуу биздин катталуучулар. Бүгүн бизге дал ушул Кыргызстандагы кайрымдуу жаштар кайрымдуулук коомдук фонду атайын кайрылышкан. Алар өздөрүнүн жардамдарын ушул Кыргызстандагы калктын аярлуу катмарына берүү боюнча маалыматтарды айтышкан. Биз андыктан дал ушул кайрымдуулук фондунун иш-чарасын бүгүн чагылдырып берүүнү туура көрдүк. Эмесе биз уюштуруучулардан дал ушул иш-чара боюнча маалыматтарды алсак. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мусулман бир туугандар. Biz Kayrımdı Jaştar Koomduk Kayrımdılık Fondu 2019 yılı 29 aprelinde registrasiya bolup may ayında jumuşun baştagan. Bul fond jaş bolgonuna karabastan köptögön musulman bir tuugandarga muhtaj insandarıbızga jardam berip үлгүрдүк, дагы жардам берип келебиз. Албетте сиздердин мусулман бир тугандардын да колдоосу менен. Азыркы учурда Кыргызстан 7 областына ар бир областка жардамдарды көрсөтүп келебиз. Бүгүнкү күндө Ош областында 20 адамга жардам берген атабыз. Ошол иш-чарабызды азыркы учурда Кайрымдуу жаштар фонду жана ыктыярдуу жаштар тобу менен да ошол жумушубузду баштадык. Бул ар бир инсанга жардам бериш, бул биздин милдетибиз. Жардамдарды кимдерге, кандай адамдарга берип атасыздар? Жардамдарды биз аз камсыз болгон, мүмкүнчүлүгү чектелген, коляскада отурган, жашоо турмушу оор адамдарга беребиз. Бул жардамдарды негизинен жер-жерлерде, айыл аймактарды, шаарларды, областтарды кыдырып топтолгон акчалар, ар бир областтын топтолгон акчасы ар бир областка өзүнө кайра эле жардамга кетет. Бул жерде муктаж инсандар айына жумасына жардам алган инсандар көп. Андыктан азыркы учурда 20 инсаныбызга жардам берген атабыз. Адамга керектүүлүгү ушундай продуктовый жардам, күнүмдүк тамак аш жасап жеүүчү жардамдар бар. Жана башка жардамдар бар. Жалпы канча волонтер бар ушул сиздин фондуңуздарда? Биздин фондубузда жалпы 20 волонтерибиз бар. Ошто. Ошто. Бардык Кыргыз областында. Республика боюнча 20 волонтер. Мисалы ошол башынан бери канча адамга жардам бердиңер? Башынан бери биз 7 областка кыдырып иштегенибиз үчүн 7 областтын ар бир областтарына барганда 5'ten 30'a çeyin жардамдарды берип аттык. 5 үй бүлөдөн 30 үй бүлөгө чейинки жардамдарды берип атканбыз. Жардамга керектүү сумманы силер каяктан кантип чогултасыңар? Ушу биз элдин аманатында. Элдерден жардам чогултуп, кайра элдерге жардам беребиз, муктаж үй бүлөлөргө жардам беребиз. Юсупова Толгоной эжекебиз оор акыбалда турган экен, биз аз да болсо өз салымыздарды кошуп кетейин деп бул жерде бир аз продуктуу жактан жардам көрсөттүк. Бул башы гана, мындан кийин дагы жардамдарды көрсөтөбүз. Ушу кыргыз элим журту, мына бизде дагы Кыргызстанда ушундай оор кырдаал болуп, айласынан мына үйдөгү кошунам ооруп калып, азыр больницада тынбай каттап атат, турмуштан кыйналып атат. Рахмат ушу мына кайрымдуулук фондуна. Кайрымдуу жаштар фондуна чоң рахмат. Кичине болсо да ушундай кыйналган семьяларга кичине көмөк көрсөтүп, жардамыңарды берип атасыңар. Ушу силерге узун өмүр, ден соолук, ушу келечегиңер кең болсун. Ушундай жаман нерселерден, кырсыктан сактасын. Заманыбыз жакшы болуп кетип, ушу силер дагы илимдүү, билимдүү болуп, элге кызмат кылып жүрө бергиле. Рахмат. Ушу бул келин дагы айырып кетсин бечара. Ушу тынчтык болсун элибизде, журтубузда, мекенибизде тынчтык болсун. Берген ушул жардамыңыздар Алла Таала өзү ыраазы болсун сиздерге.